Туғандар, жанағыдай, қосқолы алдыдан шығып алдыңыз. Туғандар, Кимсанбаев. Туғандар, шашпай ұшырасамыз. Жолды бір жолға шығып алдыңыз. Көшелер, сүйлесіп, Кимсанбаев. Ұшырасамыз барымыз. Қандайсыздар. Жолды. А как вы себя чувствуете после освобождения? Я всегда чувствовал себя свободным. Мына ошого карабастан дагы мына бүгүн 30 күн деп мүнөтүнө чейин, секундуна чейин эсептеп. Олтурушканды бүгүн дагы бир. Аллахтын менен. Аман болсун. Мунун баарынын артында Аллах насип кылса, чоң жакшылык бар. Баарыңызга чоң жакшылык. Кудай кааласа, мен сиздердин ушул жерден турганыңыздардан пайдаланып, баарыңыздарга терең ыраазычылык айткым келет. Айрыкча айылда, жер жерлерде Москвадан бери келген азаматтарга барлык терең ыраазычылык айткым келет. Мага рахмат. Мага бул жерде отуруш эч кандай кыйынчылык жараткан жок. Себеп качан өзүңдүн актыгыңды билгениңде эч кандай кыйынчылык сага тоскоолдук боло алды. Иншалла. Бул бир жагы, экинчиден көптөн бери айтып келдик го. Жана ак ийиле туруп сынбайт деп. Мен айттым биринчи күндөн баштап ак ийилбейт дагы. Ак ийилбейт дагы сынбайт дагы кудай кааласа. Бардыгы өзүнүн нугу менен кете берет. Ар бир нерсенин аркасында бир жакшылык бар деген үмүт менен жашоо уланышы керек. Если вы не согласны с решением суда, машина его не обжаловали. Посмотрим. Есть еще срок. Есть еще время. Мы это посмотрим, мы это обсудим со своими адвокатами, посоветуемся и будем действовать дальше. Но приговор суда вы считаете незаконным, да? Не признаете его? А вы считаете законным? Нет, вот почему вопрос. Вы не обжаловали вы же, тогда? Не обжаловали же приговор суда? Я сейчас вышел. Все еще впереди.
Сроки как? В соответствии с законодательством. Дается 30 дней со дня получения приговора. А я приговор получил 16 апреля на руки. Так что все еще впереди. А вопрос мандата вот спрашивается. Кыргызстанда бардык нерсе болот. Кыргызстанда бардык нерсе болот. Кудай буйрса, мындайда ар бир нерсе өзүнүн орду менен болуш керек. Мен айтып атпаймынбы, мына ошол 8 айдан берки ар бир жасалып аткан кыймыл аракеттердин бардыгы Кыргызстанды дүйнөгө маскара кылып бүттү. Кыргызстанда конституциянын жок экендигин, Кыргызстанда мыйзамдардын жок экендигин далилдеп койду. Бизсиз эле. Мандат маселеси биздин мандат Аллага шүгүр. Ушул мына ушул болуп аткан нерселердин баары ушул мандат үчүн болуп атат да, көрүп атасыңарбы? Ошол үчүн гана болуп атат да. Башка маселеси жок. Биз күрөшүп келгенбиз. Биз соңку демибиз чыкканча күрөшүп беребиз. Ушул. Дай голоса, барлык жакшылык болсун. Жолугабыз да, аман чыгып болгон. Жолугабыз дагы. Аллах насип болсун. Жакшы болуңуздар. Аман чыгып. Жакшы болуңуздар. Ийгилик. Аллага аманат, аман эшин жетип алыңыз. Айтсынбы? Жакшы, жигиттер. Аман чыгып, жакшылыкта жолугабыз. Сөз барабыз. Спасибо.